Салам, достор! Биз бүгүн бизнес аккаунтка өткөзгөндү үйрөнөбүз. Редактировать профиль, андан кийин переключиться на профессиональный аккаунт, продолжить, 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 продолжить. Бул жерде меники образование болуп түшүп калыптыр, силердики ар кандай болуп чыгыш керек. Азыр мынакей түрлүү болуп чыгат. Ким блогер болсо блогер, одежда сатса одежда, музыкант болсо музыкант, өзүңөр тандап аласыңар бирөөнү. Все, бирөөнү тандап алдык. Показывать профиль дегенди басабыз, готово. Бизнеске өткөзөбүз. Далее номер жазабыз, бул жерде өзүбүздүн электронный адрести толтурабыз. Войти на Facebook, меники бар, силер Фейсбукка киргизсеңер болот, мен пропустить кылдым. И бул жерден баарын толтуруп чыгасыңар: имя, сайт, о себе, имядан. Мен бул жерге «Кыйын кыз» деп жазып атам, бирок бул жерде имя эмне менен алек болосуңар, кандай жумуш алып баратсыңар, силерди кантип издейт? СММ, обучение, СММ, меники ошондой. Готово. Сайт толтуруш керексиңер, о себе, изменить фото профиля, выбрать из галереи или сделать фото. Выбрать из галереи кылдым мен, мынакей, готово. О себени толтур деп атат. Бул жерден мен мындай эле жазып койдум, силер толтуруп жазгыла. Готово, готово. Загрузка ар кандай болот, кээ бирлердики көбүрөөк болот, кээ бирлердики аз эле болот. Загрузка болгонун күтүп турабыз. Все, болду. Ошентип бизнес аккаунтка өткөзүп алсаңар болот.